жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгына 4 ай аралыгында 18400 кайрылуу келип түшкөн. Алар жол эрежесине кайдыгер карабаган жарандар ишеним номерлер аркылуу арызданышкан. 10100 кайрылуу көбүнчө туура эмес токтотулган унаалар тууралуу болгон. Ал эми 2208 кайрылуу каршы тилкеге чыгып айдаган айдоочуларга карата арызданышкандар. 2788 кайрылуу жол чырактын кызыл күйгөнүнө баш ийбей, жөө жүргүнчүлөргө жол бошотпогон айдоочуларга карата болгон. Ал эми 1300ден ашык кайрылуу башка түрлөр боюнча жол эрежесин бузган айдоочуларга карата нааразы болгондор түзгөн. 0777 102 102 номер аркылуу келген кайрылуулардын жардамы менен жол тыгындары тууралуу маалыматтар жол кырсыктарын алдын алууда дагы ыкчам натыйжалуу болуп жаткандыгы кабарланат. Мындан улам жол кайгуул кызматы кайдыгер карабаган жарандарга ыраазычылыгын билдирет.